Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан: силердин коомуңарда эгерде зына көбөйө турган болсо мен пана тилеймин ата бабаларыңар укпаган оорулардан деген. Ата бабаларыңар укпаган ооруларга чалдыгасыңар деген. Кайсы коомдо зына күчөйсө, ал жерде эмне көбөйөт деди? Ата бабаларыңар укпаган оорулар. Толтура. Жашырылганы да канча? Ковид бирчекеси болуп калды го. Анан ата бабаларыңар укпаган. Ошон үчүн иншалла, алхамдулилlah таала ак нике берген. Ак нике менен балдарыбызды үйлөнтөйлү, кыздарыбызга турмушка берели. Ак нике менен өзүбүз да башка кандай болгон чакта да. Бирок нике менен, шарттары менен, жашыруун эмес, күбө менен, жөн кумаргандыруу эмес. Бирөөнү аялдык алып аткандан кийин пайгамбарыбыз айткан: Алланын аманатын алдыңар, эми этияттан кыла деген. Алланын аманатын алдыңар. Алланын аты менен кабыл алдым дедиңер. Эми буга кыянат кылбай жакшы карагыла. Ири кабыргадан жаралган туура. Пайгамбарыбыз айтты: бул эң ири кабырга. Эң бул кичине кабырга мындай экен да. Адамдын сөөктөрүнөн эң ириси ошол экен да. Баары аял 100 сөз сүйлөсө, бир сөз ири болот да. Кандай болгондо да баары ири болот. Ошону пайгамбарыбыз айтты: эгерде ошону түздөйм десең, сындырып аласың dedi. Ошо ирисине, кыйшыгына өзүң лайык болуп жашооңду өткөрүп кете бер болду. Ушунусуна шүгүр деп кете бер да. Ушунча ири болгонуна, кыйшык болгондо шүгүр деп кете бер болду. Аны түздөйм мүмкүн эмес ал. Түзөйм, сындырып аласың деген да. Ошон үчүн иншалла пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын насаатын угайлы. Айтып койду, эң акылдуу инсан. Кыздарды өзгөчө сыйлайт эле. Кыздарды урбайт эле, астагфируллах. Кыздарды кордобойт эле. Акыркы күндөрү болуп атпайбы? Мектепте көрүп аткандар. Акысы жок да. Мектептен айда бер кууп чыгар, ата энесин чакыр, жана башка. Кантип сен уруп деп келерен? Келесе коксам бир көз баш чыгып кетсем эмне болот? Талуу жерине тийип өлүп калсам эмне болот? Өмүр бою сен жашооң Аллаху акбар, бар түрмөгө бара бер. Бу дүйнөдө, ахиретте атайлы өлтүрдүң деп Алла Таала дозокко салат. Бирөөнүн баласы окубай койду, башка кылып койду, анын жол жобосу бөлөт. Кече бир күн көрүп алып, вообще андай болбойт тасырлар. Кыз бала, аял кандай болбосун, алхамдулилля, каерде болсун буларды урматтап, ыззаттап, сыйлап, энелерди пайгамбарыбыз өзгөчө айтты. Кыздарды өзгөчө айтты. Аялдарды өзгөчө айтты. Эже карындаштарды өзгөчө айтты. Кимдин эки карындашы болсо, жакшы тарбиялап, турмушка берсе, 5 важип деп койду го. Эки карындаш, же бир карындашыңыз бар, бир эжеңиз бар. Жобосо кызына, ата, ушу булар өзгөчө фазилет келген. Балдарга айткан эмес. Эки иниң болсо, агаң болсо мындай, андай жок хадисте. Жакшылык кылсаң сообун аласың деген болду, мындай эле да. Жалпы эле айтылып калган. Кыздарга айткан да. Кээде күйөөсү өлүп калат, же болбосо ажырашып кетет, үйгө келип калат. Ошондо оор көрбөсүн деген. Үйгө келип калганда, да, кайсы жакка барат ана? Жакшынакай кылып туруп, машалла карап, баш коштуруп, башка менен өзүнүн жашоосун, калган жашоосун өткөрө турганга, эгерде каалоосу болсо деме кылып койчу. Ибадат менен өтсө го мейли. Бирок бузукулук болбосун туугандар.